Жамаат ушул биздин башчыбыз, биздин азирети муфтийибиз ушул чыгарган фатваларга, казыяттан келген ушул фатваларга баш ийели. Терс агымдардан, туура эмес агымдардан, экстремизм, туура эмес, адашып жүргөн агымдардан алыс болушубуз керек, урматтуу жамаат. Эми азыр кыска иш чарабыз бар, урматтуу жамаат. Туура эмес масыл кадамдары жөнүндө, адашып жүргөн ушул агымдары жөнүндө сөздөрүн айта турган агаларыбыз келип отурат. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. 2000-жылдан бери сырттагы мүчөсү болом. Биз менен УКМК мүчөлөрү түшүндүрүү иштерди алып барды. Мен ар кандай экстремисттик, терс акымдардан баш тартам и сиздер дагы ыймандуулукка, ыймандуулугубузду жакшы амалдарга чакырып, ушундай экстремисттик ар кандай кыркалардан алыс болууга чакырып кетем. Үзүлгөнсүз экстремист, террорист. Баш тарттым. Жана Экстремисттик, террористтик. УКМК кызматкерлеринин түшүндүрүү иштеринен кийин экстремисттик уюмдардан баш тарттык. 2000-жылы Ибрагим Кашалаевич 2000-жылдан бери мүчөсүмүн. Үй бүлөлүк УКМК кызматкерлери түшүндүрүү иштери алып баргандан кийин экстремисттик ушул жамааттардан баш тарттык. Жамаат Селдия мамлекет тарабынан тыюу салынган экстремисттик мүнөздөгү партиядан алыс болушубузга чакырып кетем.